Лекциянын темасы: кыргыз элинин моголдорго жана калмак баскынчыларына каршы күрөшү, хронологиялык жактан 16-18-кылымдар. Өткөн лекцияда 15-16-кылымда кыргыз эли биротоло калыптанып бүтүп, кыргыздар ээлеген аймак Кыргызстан деген туруктуу аталышка ээ болгондугун айтканбыз. Мына ушул мезгилден баштап кыргыз эли коңшу элдер менен өзүнчө эл катарында мамиле түзүп, өзүнүн көз карандысыздыгы үчүн күрөшкөн. Кыргыздар ошол мезгилде көз карандысыздык үчүн моголдорго каршы күрөшкөндүгү белгилүү. Моголстан бул 14-кылымдын ортосунда пайда болгон өз алдынча мамлекет. Моголдордун мамлекетин Моңгол империясы менен алмаштырууга болбойт. Бул мамлекет ошол монголдор түзгөн империя ыдыраган мезгилде Чагатай улусунун ээлеген жерлеринде пайда болгон, негизинен Орто Азияны, Чыгыш Түркүстанды камтыган өз алдынча мамлекет болгон. Бул мамлекетти 1347-жылы Пулатчы негиздеп, 1348-жылы Чингизид Тоголук Темирди хан көтөргөн. Бул мамлекеттин борбору Чыгыш Түркүстандагы Ак Суу шаары, андан кийин Алмалык деген шаар болгон. Тоголук Темир мамлекетти башкаруу үчүн ислам динин кабыл алган. Анткени Моголстан мамлекетинин негизги калкы мурдагы монголдор жергиликтүү эл тарабынан моголдор деп аталып, ушул жердеги түрк тилдүү элдер менен аралашып, алардын каада салтын, тилин кабыл алган. Тоголук Темир мамлекетти башкаруу үчүн ушу жергиликтүү калк кабыл алган ислам динин мамлекеттик дин катарында эсептеген. Моголстан мамлекети түндүк жагынан Балкашка чейинки жерлерди, чыгышта Иртыш, Эмил өзөндөрүнө чейинки жерлерди, түштүктөн Фергана, Кашкар, Турпанга чейинки жерлерди, ал эми батышта Түркүстанга, Ташкентке чейинки чоң жерди ээлеп турган. Негизинен азыркы Кыргызстандын аймагында жашаган кыргыз уруулары Моголстанга каршы көз карандысыздык үчүн күрөшкөн. Тарыхый маалыматтар боюнча бул күрөштүн башында кыргыз элин бириктирүүдө чоң роль ойногон Мухаммед Кыргыз турган. Ошол мезгилдеги тарыхты жазган белгилүү тарыхчы Мухаммед Хайдар кыргыздардын могол хандарына каршы активдүү күрөшүн баалап, кыргыздарды Моголстандын токоюнун арстандары деп атаган. Моголстанды Султан Саид хан башкарган мезгилде, тактап айтканда 1514-1533 жылдары Моголстандын жерлери негизинен кичирейип, хандын бийлиги негизинен Кашкар чөлкөмүндө гана болуп калган. Ушундай кырдаалдан пайдаланып, Моголстандын негизги эли катарында эсептелген өзбектер, казактар жана кыргыздар өздөрүнүн хандыктарын негиздөөгө аракет жасаган. Ошолордун ичинен кыргыздар дагы 1508-жылы Ысык Көлдүн жээгиндеги Барскоон жергесинде Мухаммед Кыргызды хан көтөргөн. Ошентип Кыргыз хандыгынын учугу уланып, ушул Кыргызстандын аймагында Мухаммед Кыргыз жетектеген Кыргыз хандыгы түзүлгөн. Кыргыздардын өзүнчө хандык көтөрүшү могол ханы Саид ханга жаккан эмес. Ошондуктан ал 1517-жылы кыргыздар өзбектерге жакындашып кетти деген шылтоо менен Барскоон бели аркылуу капысынан басып кирип, кыргыздарды көлдүн жээгинде талкалап, Мухаммед Кыргызды Чыгыш Түркүстанга, Кашкарга түрмөгө алып кетет. Ушундай сепараттык саясат жүргүзгөндүгү үчүн Мухаммед Кыргызды 15 жылга түрмөгө кескен. Бирок кыргыздардын активдүүлүгү жогорулагандыктан, алардан чоочулаган Саид хан өзүнүн уулу Рашидти кошуп, кыргыздарды башкаруу үчүн Мухаммед Кыргызды кайрадан бошотуп, өзүнүн мекенине жиберүүгө аргасыз болгон. Тарыхый маалыматтар боюнча, 17-жылы камакка алынган Мухаммед Кыргыз 21- же 22-жылдары өзүнүн мекенине кайтып келип, кыргыз хандыгын чыңдоого аракет кылган. Кочкор жергесинде 1524-жылы Мухаммед Кыргыз казактын ханы Тахир менен жолугушуу өткөрөт. Эки элдин биригип кетишинен чоочулаган моголдун ханы Саид бул жолу дагы аскер жиберип, капысынан Мухаммед Кыргызды экинчи жолу туткунга алып, Кашкарга алып кеткен. Мухаммед Кыргыз туткунда Саид хан өлгөнгө чейин, тагыраак айтканда, 1533-жылга чейин туткунда болгон. Кыргыз элинде Мухаммед Кыргыз, Белек Солтоноевдун жазганы боюнча, Санжырадагы Тагай бий деп эсептелет. Мухаммед Кыргыз же болбосо Тагай бий кыргыз элинде биримдиктин жана эркиндиктин символу катарында сакталып келүүдө. Мухаммед Хайдардын жазганына караганда, султан Саидтин тушунда моголдор азайып отуруп, 30 миңдей гана могол калган. Ал тургай Мухаммед Хайдар кыргыздардын айынан Моголстанда моголдор калбай калды деп жазган. Моголстандын негизги жерлерин биз жогоруда айткандай өзбек, казак жана кыргыздар негизинен ээлеп, өздөрүнүн хандыктарын түзүп, аны бекемдөөгө аракет кылган. 1678-жылы Моголстандын жерин жаңыдан күч алган калмактар басып алган. Кыргыздардын калмак баскынчыларына каршы күрөшү жөнүндө айталы. Ошентип, моголдордун, тагыраак айтканда, Чыңгыз хандын урпактарынын эзүүсүнөн кутулган түрк элдери, анын ичинен кыргыздар жаңы коркунучка дуушар болгон. Моңгол империясынын, азыркы Монголиянын батыш тарабында жашаган моңгол тектүү урууларды түрк элдери байыркы заманда эле калмактар, ойроттор деп атаган. Моңгол элинин сол канатындагы урууларды бириктирген калмактар акырындык менен күч алып, адегенде Ойрот хандыгына биригишип, бул 15-кылымда болгон окуя. 16-кылымда Тыргоот, Хоршут, Дербет, Чорос деген уруулары өзүнчө Дөрбөн Ойрот, Төрт Ойрот деген мамлекеттик биримдикке бириккен. Ушундан кийин алар батышты көздөй жылып, кыргыз, казактардын жана өзбектердин жерине чоң коркунуч туудура баштаган. 17-кылымдын биринчи жарымында калмак баскынчылары жылып отуруп, Иле дарыясына чейин жетип келген. Мына ошол мезгилде биринчи кезекте кыргыздар менен. Казактар биригишип, калмактардын баскынчылыгын токтотууга аракет кылган. 17-кылымдын биринчи чейрегинде кыргыз казактардын биримдигин Эшим хан жетектеген. Эшим ханга арка кыргыздардын, түндүк кыргыздардын жетекчиси Манап бий, түштүк кыргыздардын жетекчиси Көкүм бий чоң жардам берген. Иле дарыясынын боюнда кыргыз казактын бириккен колу менен калмактардын чабышы тыныгуулар менен 4-5 жылга созулган. Ушундан кийин 1627-жылы калмактар Сибирди көздөй чегинүүгө аргасыз болгон. 1635-жылы калмактар Жуңгар хандыгын түзгөн. Анын башында Эрдене баатыр Контаажы турган. Ушул мамлекет түзүлгөндөн кийин Жуңгар хандыгы Орто Азияга коркунуч туудура баштап, 1643-жылы 50 000 аскер менен Орто Азияга чабуул койгон. Кыргыздардын, казактардын жана өзбектердин биргелешкен коргонуусу аларды чегинүүгө аргасыз кылган. 1658-жылы калмактар кыргыз жергесине басып кирип, 38 000 аскер менен өзбектер, кыргыздар жана казактар Талас жергесинде калмак баскынчыларына каршы жан аябай кармашкан. Бирок Таластагы кармашууда жергиликтүү элдер калмактардан жеңилип калган. Галдан Бошокту Коң-Таажы болгон мезгилде кыргыз казактардын жерине бир нече жолу жортуул уюштургандыгы тарыхта жазылып калган. 17-кылымдын экинчи жарымында калмактар кытайлар менен согушуп, кытайлардын кысымына калып, өздөрүнүн көз карандысыздыгы үчүн күрөшүүгө аргасыз болгон. Калмактар Севан Рабдан, Галдан Серен жетектеген 1697-1745-жылдары күч алып, агрессивдүү саясатын күчөткөн. Мына ушунун натыйжасында калмактар Кыргызстанды, көбүнчө түндүк жагын чабуул коюп отуруп, 1723-жылга карата түндүк Кыргызстанды, Көлдү, Чүйдү, Тянь Шань жергесин жана Кетмен төбөнү басып алган. Кыргыздардын айрым гана бөлүктөрү ушул жерлерде баш калкалап калбаса, көпчүлүгү Фергананы көздөй, андан ары Гисар Көлөпкө чейин журт которууга аргасыз болгон. Ошондуктан кыргыз элинде ошол доорду казактар Кайым Саап, кыргыздар Гисар Көлөпкө кирген кези деп лакап катарында айтып калышкан. Тарыхый маалыматтар боюнча, көлдүн тегерегиндеги бугу уруусуна тиешелүү айрым бир уруктар калмак хандары менен тил табышып, баскынчылар менен тил табышып, ошолорго аралашып жашап калгандыгы жөнүндө маалыматтар бар. Кыргыздар коргонуп гана тим болбостон, учуру келгенде калмактарга дагы кыйраткыч соккуларды уруп тургандыгы жөнүндө санжыралык маалыматтар бар. 1748-1749-жылдары калмактар менен кыргыздардын ортосунда чоң салгылашуулар болуп, Зайсан Доржи, Лама Доржи жетектеген калмак колу кыргыздар менен казактардын биргелешкен колунан жеңилген. Ушул окуялардан кийин Орто Азиянын элдери калмактардан бошонуу саясатын күчөткөн. Кыргыздардын калмактарга каршы күрөшүнүн башында кийинки мезгилде Маматкул бий, Тынай бий, Жанболот, Качыке, Кошой, Ныша, Эр Табылды, Эр Солтоной, Бердике баатыр, Атаке баатыр. жана башка белгилүү адамдар турган. 1757-58-жылдары калмактар Кытай тарабынан чоң соккуга кабылып, айрым маалыматтар боюнча калмактардын жарымы, айрым бир маалыматтар боюнча 70%и кырылган. Аман калгандары Россияга барып баш калкалаган. Ошентип, 1758-жылы Орто Азия элине ал тургай Кытайга тынчтык бербей келген согушчан Жуңгар хандыгы талкаланган. Мына ушундан кийин Кытай басып алган жерине Жаңы Чек болбосо Синьцзян деген ат коюп, ушул Чыгыш Түркүстан Кытайдын карамагына өткөн. Чыгыш Түркүстанды басып алгандан кийин Кытай генералы Чаохой калмактарды кубаламыш болуп, Сан-Таш аркылуу Ысык Көлгө кирип келген. Бирок бул жердеги кыргыздар генералдын армиясына соккуруп, кубалап чыккан. Чыгыш Түркүстан Кытайга өткөн соң, анда жашагысы келбеген кыргыздардын бир бөлүгү Кыргызстанга көчүп келе баштаган. Тарыхый маалыматтар боюнча, 1760-жылы 1000ден ашуун түтүн кыргыздар Кашкардан Ат Башыга көчүп келишкен. 1759-жылы кытайлар Кыргызстандын түштүгүнөн кирүүгө аракет жасап, 9000 аскерин жөнөткөн. Кыргыздардын, казактардын жана өзбектердин биргелешкен колу алардын 7000ден ашык аскерин кырган. Ошентип, Орто Азиядагы үч бир тууган эл, тагыраак айтканда, кыргыздар, казактар жана өзбектер адегенде могол хандарына каршы бирге турушуп, эркиндик үчүн күрөшкөн. Андан кийин Орто Азияга коркунуч туудурган калмактарга каршы дагы үч эл биримдикте туруп, күрөштүн натыйжасында өзүнүн көз карандысыздыгын сактап калган.